Алло, салам алейкум, алып калсыңарчы, туура биздин. Угуп атабыз сизди, угуп атабыз. Аксы жана Ала Бука райондорунда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тарабынан рейд өткөрүлдү. Иш чаранын алкагында жол кыймылынын эрежелерин бузган айдоочулар аныкталып, коомдук тартипти сактоо максатында тиешелүү чаралар көрүлдү. Жол кырсыктарын алдын алуу жана болтурлоо максатында. Рейд учурунда алгач эле Lexus 470 үлгүсүндөгү унаа терезелерин караңгылатып жүргөнү үчүн токтотулду. Жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн текшерүүдө терезелер мыйзамсыз караңгылатылганы аныкталды. Жеринде тонировка алынып, айдоочуга 20 000 сом өлчөмүндө айып пул салынды. Жолдош айдоочу, сүйрүп коюңуз, келиңиз. Ар жагын. Ала Бука районунда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери ВАЗ 2107 үлгүсүндөгү унааны токтотушту. Текшерүү учурунда айдоочунун спирттик ичимдигин ичкени боюнча шек жаралып, жаран наркология бөлүмүнө жеткирилди. Оганбекович экен. Туулган жыл? 23.02.2003. 23.02.2003. Жалал Абад облусунун аймагында азыркы учурда рулду аталышында атайын рейд жүрүүдө. Рейдтин учурунда ВАЗ 2107 автоунаасы токтотулуп, айдоочусунан спирт ичимдиги жыты келгендиктен наркология бөлүмүнө келип текшерген учурда спирт ичимдиги аныкталып, тиешелүү протоколдор түзүлүп берилди. Автоунаасы айып короого токтотулду. Ал эми Chevrolet Lanos үлгүсүндөгү унаа Ала Бука районунда текшерүүгө алынды. Жол кайгуул кызматкерлери документтерди карап жаткан учурда айдоочунун спирттик ичимдик ичкени боюнча шек жаралган. Мындан улам айдоочу райондук оорукананын наркология бөлүмүнө жеткирилди. Отуруңга, алдыга отурсаңыз. Эй, водитель. Айдоочуну айтсаңыз, айдоочунун алдыга отурсун. 50 грамм үстүнөн. Узун 30 секунд үйлөп турсаңар, уф деп койбойт. Ой, албай эле бүтүп эле турмун мен кадап. Мен кармап турушум керек. Жабилетин биле айлыңыз. Жай билем. Ала Бука районунун аймагында жумуш алып барып жаткан учурда Chevrolet Lanos үлгүсүндөгү автоунаасын токтотуп текшерген учурда айдоочудан спирт ичимдигине шек жаратты. Азыр Ала Бука районунун ооруканасынан наркология бөлүмүнө алып келип текшерген учурда айдоочудан спирт ичимдигин ичкендиги аныкталды. Азыр автоунаасы айып короого токтотулат. Айдоочуга укук бузуулар жөнүндө кодексинин 190-беренеси менен протокол түзүлүп берилди. Эмне иштиңиз, ошону жазып койсоңуз. Тико үлгүсүндөгү унааны мас абалында айдап жүргөн жаран да аныкталды. Айдоочу наркология бөлүмүнө жеткирилген учурда телефон аркылуу тааныштарына чалып, жоопкерчиликтен кутулууга аракет кылган. Жыйынтыгында унаа айып короого токтотулуп, айдоочу эми соттун чечими менен 1 жылга айдоо укугунан ажыратылат. Бияка отурсаңыз. Сураныч тартпай эле койгочу. Жок, мен бул эмеге жооп бере албайм да, бул өзүнүн иши, ал жумушун кылып атат. Келиңиз. Үйлө, үйлө, үйлө. Мен болду дейчи, үйлө бер. Үйлө бер. Телефон номериңиз. Оштун эр жабы. Майли, телефон номериңиз. Жок, ала албайм, телевидение иштеп атпайбы? Ким чалып атат? Ким чалып атат, Тогунке? Я. Ким чалып атат, Тогунке? Ким? Телевидение барбы? Телевидение барбы? Алло, салам алейкум, алып калсыңарчы, туура биздин. Угуп атабыз сизди, угуп атабыз. Алло. Угуп атабыз, сүйлөңүз. Громкость эмес, мындай алып койбойсузбу? Кимдин дейт, эмне мэрмин деди? Я. Таппай эле коюңузчу. Келишебиз. Таппай эле коюңуз. Жолдош айдоочу, бул сиздин спирттик ичимдигиңизди ичип алганыңыз үчүн протокол түзүлдү. Азыр муну освидетельстводон өттүңүз. Медиктер, медицина кызматкерлери аныктап берет, то, что сиз спирт ичимдигин ичкениңиз тууралуу. Ушу бузуулар кодексинин 193-берененин биринчи пунктунда сизге протокол түзүлдү. Эртең саат 9дарга Ала Бука жол кыймыл коопсуздугу эме бөлүмчөсүнө келсеңиз, ошол жерден да сизге Ишенесизби, эртең саат 9да ушул убактым жок деп башка күн Ооба, берсеңиз болобу? Протоколдун көчүрмөсү ошол жерден барып сот аркылуу токтом чыгат. Негизи да, башка күнкү. Жолдош айдоочу, мен сизге айтып атам, документтерди алып коюңуз өзүңүзгө тиешелүү, автоунаа тиешелүү документтерди алыңыз. Жок, кимдики болгон учурда да азыр сиз башкарып келип атпайсызбы? Бул автоунаа, сиз жооп бересиз. Токтотуп, тиешелүү документтер көрсөтүп коюш керек. Мыйзамдык талаптарга баш ийбей качып келатасыз могул жерге. Эми азыр турасыз, жок да документтериңиз же барбы? Жокпу? Анда Хотя бы. айдоочу автоунааңыз айып короого токтотулат. Жакыныраак келесиз. Көрөң ага. Ичип алып турду, ошон үчүн отуруңар. Охо. Отуруңар. Келиң. Отуруңар. «Жигули» үлгүсүндөгү унаа Ала Бука районунун Баястан айылында токтотулмакчы болгон учурда айдоочу мыйзамга баш ийбей качып кеткен. Көп узабай инспекторлор тарабынан кармалып, текшерүү жүргүзүлгөндө айдоочунун тиешелүү документтери жок экени аныкталган. Мындан тышкары, анын спирттик ичимдик ичкени боюнча шек жаралгандыктан, ал наркология бөлүмүндө текшерүүдөн өттү. Бул айдоочунун укук бузуулары транспорт каражатынын тиешелүү документтери жок болгондугу үчүн 184-статьянын биринчи бөлүмү менен, ал эми спирттик ичимдик ичип айдаганы үчүн 193-берененин биринчи же 1.1 бөлүмү менен чара көрүлөт. Ал эми ички иштер органдарынын талаптарына баш ийбегендиги үчүн 185-статьянын негизинде чара көрүлөт. Облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү мындай рейдтер мындан ары да үзгүлтүксүз негизде улантылаарын билдирди. Иш чаралардын башкы максаты жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу жана айдоочулар арасында тартипти күчөтүү болуп саналат. Жалал Абад облусунда 2025-жылдын 6 айында жалпы 65 362 жол эрежесин бузуу фактысы катталган. Анын ичинен 1334 айдоочу мас абалында унаа башкарганы аныкталган. Айбек Исабеков, Шарзат Эгембердиев, «Регион».